Маңғыстау облысында авиация хабын өнүктүрүү пландалууда. Өкмөттө регионго авиа күйүүчү майды тез жеткирүү. Ушундай эле жаңы багыттар боюнча субсидияланган ички аба каттамдарды көбөйтүү. Бул ишке чет өлкөлүк авиакомпанияларды тартуу маселелери иштелип чыгууда. Ошону менен бирге министрлер кабинетинде темир жол инфраструктурасын өнүктүрүүнүн маанилүүлүгү жана Актау деңиз порту эркин экономикалык аймагын кеңейтүү үчүн инвесторлорду тартуу маселеси талкууланды. Ушул жылдын башынан бери мында 1,5 триллион теңгелик 14 долбоор ишке киргизилген. Кайра иштетүү тармагында 19 долбоор иштеп чыгуу стадиясында турат. Аймактын транзиттик жана транспорттук мүмкүнчүлүктөрү активдүү түрдө кеңейүүдө. Алсак 10 айдын ичинде 2024 жылдын Транскаспий эл аралык транспорттук каттама боюнча ташуулардын көлөмү 70% өстү. Ал эми контейнердик ташуулар дээрлик 3 эсеге көбөйдү. Темир жол аркылуу 2,3 миллион тонна, деңиз аркылуу 6,3 миллион тонна жүк ташылды. Жалпысынан алганда регионду инфраструктураны өнүктүрүүгө да, экономиканын бир катар башка тармактарына да баа коюлат. Бул автожолдорду реконструкциялоого, Актау портунун базасында контейнердик хаб курууга, энергетика жана туризм тармактарын өнүктүрүүгө тиешелүү.